Assalamu alaikum hurmattuu Tez Xabar kanalının körermandarı, mekendeşler, zamandaşlar, jalpı Kırgızstandıktar, salamatsızlar mı? Bugün biz Tez Xabar kanalının mına uşul çıkarılışında Kırgızstandagı kuruluş kampanyalarının biri bolgon Vision Group kuruluş kampanyasının işmerdüülügü boyunca malumat beres. Akırkı 4 yıl aralığında Oş şaarında mına onday asman tiregen üylördü Vision Group kuruluş kampanyası kurup çatat. Uçurda 4-5 yerge kurup çatat. Kurgan üylörünün sapatı kanday? Kvartiralarının bağısı kançadan? Kaysı darekterge, kaysı turakçay komplekslerin salıp koydu? Biz bağırından malumatı bereviz. Biz hazır Oştoğu Monuyev köçesinde turavuz. Taktav aytkanda Monuyev köçesi menen Masaliyev prospektisinin kesilişinden ıldıy tarapta. Je bolboso Kelecek bazarının canında. Tağrağı Navai Parkı'nın mağdayında turavuz. Mına uşul jerge 2 korpus tüşkön. Bul köp kavattuu üy Vision Group kuruluş kampaniyasının Malina Life attuu turakçay kompleksi. Men bugün atalgan turakçay kompleksin körü maksatında Vision Group kuruluş kampaniyasının ökülü Venera degen kız menen baylanışkam. Al meni uşul jerde kütüüdö. Саламатсызбы? Кандайсыз? Иштер жакшы? Жамаат жакшы? Шефтер жакшы? Курулуш кандай болуп атат? Курулуш иштери жакшы жүрүп атат. Айтсаңыз, менин сиздерге бере турган суроолорум көп. Андыктан акыркы учурда негизи квартира сатып алуучулар көп болуп жатат. Айрыкча эски батирлерден эмес, жаңы элиталык квартираларды сатып алуучулар көп. Андыктан сиздер квартираларыңыздарды kurup jatkan üylörüңüздөрдү көрсөтүңүздөрчү. Кандай куруп жатасыздар, кандай материалдан, баасы канчадан болуп атат, канча кабаттуу, кандай шарттарды түзүп берип жатасыздар. Мен билгим келип жатат, эл да билгиси келип жатат. Менин суроолорума жооп берүүгө даярсызбы? Даярбыз. Айтыңызчы, Malina Life туракчай комплексине келдик. Бул туракчай комплекс качан курулду эле? Курулуп бүткөн объект тууралуу маалымат берүүдөн мурда мен Vision Group курулуш компаниясы жөнүндө бир аз маалымат бере кетейин. Vision Group курулуш компаниясы 2015 жылдан бери өзүнүн курулуштары менен шаарыбыздын көркүнө көрк кошуп келет. Бул компания негизделгенден бери 4 турак жай комплекси курулду жана курулуш иштери жүрүп жатат. Булар алардын ичинен ушул Malina Life турак жай комплекси биринчи этабы. Черемушка турак үйү, Томирис жана Фрунзенский турак жай комплекстери. Демек ошондой эле бизде азыр чоң заманбап курулуш Vision Residence аттуу курулуш турак жай комплекси башталды. Башталды. Буюрса сиздерге алардан да маалымат беребиз. Мен адашпасам Vision Residence бул Ош облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасына жакын жерде турат. Жакын жайгашкан. Ушул эле Монуев көчөсүндө. Ушул эле. Аркадан кире бериште. Туура эле. Буюрса ал жерге чоң городок болот дейт го. Ал жака да барабыз. Убакыт болсо бул турак жай комплекстен кийин ошол жака дагы баралы. Кандай дейсиз? Туура, жакшы болот, жакшы болот. Бул Malina Life турак жай комплекси боюнча маалымат бере кетсем. Бул 2015 жыл башталып 2017 берилген колдонууга бүткөн. 2017 колдонууга ремонтко берилген. Ооба, азыр бул жерде бизде баарды жашап жатышат. Бул 11 этаждуу турак жай. 11 кабаттуу. Мына караңыздар. 11 кабаттуу мына ушундай заманбап фасадын караңыздар. Заманбап үйдү Vision Group куруп койду. Шаардын любой жеринен мына ушул корпустар, мына ушул үйлөр көрүнөт. Ал эми бул көп кабаттуу үйдүн 10-чу, 9-чу, 11-чи кабаттарында жашай турган болсоңуздар, шаардын бардык тарабы сиздерге көрүнөт. Сырткы фасады, жасалгасы бардыгы көңүлгө жагарлык. Андыктан Vision Group'тун кийинки туракчай комплекстеринен батир алып калууну эңсесеңиздер, анда аракет кылып Венера эжекеге байланышка чыксаңыздар болот. Туура элеби? Туура. Айтыңызчы, бул туракчай комплексте 2 корпус турат. Ооба, бул жол жакта тарапта жайгашкан, бул А блок, Б блок. А блок, Б блок, 2 корпус. 2 корпус. Ар бир корпуста канчадан квартира бар? Ар бир корпуста 6 батирлер бар. Буларда 2 батирлерден
2 бөлмөлүү бир 2 батир, 2 комната. Мисалы, мынаунда 1-чи кабат эми коммерческий да турабы? 1-чи кабат коммерческий болот. А 2-чи кабатын айталы, 2-чи кабатында 2-чи кабатында мисалы 1 бөлмөлүүдөн канча батир бар? 1 бөлмөлүүдөн 2 батир бар. 2 бөлмөлүү батир. 2 бөлмөлүү батирден дагы 2. Aha. А 3 бөлмөлүү. 3 бөлмөлүүдөн дагы 2. Ошондой. Демек 1 бөлмөлүү, 2 бөлмөлүү, 3 бөлмөлүүдөн 2ден болгондо ар бир кабатта көрүп турасыздар 6дан батир бар экен. Жалпы бир корпуста 60 батир бар. 60 батир А блокто болсо көчө тарабында. Ал эми дагы 60 батир мына бул маңдайында турган Б блокто экен. Демек бул турак жай комплексте жалпы 120 квартира бар. Мына биринчи кабаттагы коммерческийлер бүт берилип бүткөнбү? Ооба, берилип. Сатыла турган жерлери жокпу? Сатыла турган жерлери жок. Калбаган, а? Бул жер негизи канча доллардан сатылды 1 метр квадраты? 450-дөн башталып сатылган. Ага. Башында. Башында. Андан кийин бүтөйүн дегенде дагы бизге кичине кымбаттады. Азыр квартира барбы бул жерде сатыла турган, жокпу? Жерде жок. Калбай калган. Бактыга жараша колдон колго өтүп кетти деңиздер. Мына курулуш компаниясы бул көп кабаттуу үйдөн квартиралардын баардыгын сатып бүтүптүр. Эгерде колдон алабыз десеңиздер, анда жителдер менен прямой сүйлөшсөңүздөр болот. Сатыла турган квартира бар экендиги боюнча менде азыр бул жерде маалымат жок. Айтсаңыз, бул жерде ички шартында эмнелер каралган? Парковка бар экен, а? Мына жактан түшүп кетет окшойт. Да түшсөк болот, ичинен дагы түшсө. Ичинен дагы түшсө болот. Газ киргизилиптир. Мынаунда газдын турбасы келиптир, киргизилиптир, а? Ар бир квартирага киргизилген окшойт. Газ турбалары өткөн, счётчигинен бери коюп бергенбиз. Счётчигинен бери коюлган. Жакшы. Кайсы подъездге кирели? Бир үйдүн мына Б блокко кирели. Көрөлүчү, бул жерде салон красоты бар экен. Биринчи кабаты коммерческий тармагы мынаундай мрамор сары травертин таштарынан жасалыптыр, кооз жасалыптыр. Эмнелер бар? Мынаундай бронь эшик коюпсуздар. Бронь эшиктер коюлган, домофон коюлган, Wi-Fi, онлайн камералар бар, бардыгы. Домофон, бронь эшик. Камера наблюдения иштейт экен, а? Эшикке сырткы камера байкоолор иштейт. Киргенде мына көрүп турасыздар, кафелденип жасалган тепкич менен 2-чи, 3-чү кабаттарга чыкса болот. Бул тараптан ушул бизде подвалга түшөбүз, парковка болот. Парковкага түшүп кетсе болот. Бул жакта эмне? Лифтибиз бар биздин бул жакта. Лифт бар. Лифт каяктын лифттерин колдонгонсуздар? Турциянын лифттери да? Мына турецкий лифттерди колдонуптур. Жакшы. Биз 2-чи кабатка дагы чыгып, 2-чи кабаттагы квартиралардын анча-анчасын көрүп коелу. 2-чи кабатка чыгып келдик. Эми квартиралар башталат да биякта? Бул жакта квартиралар башталат. Бир кабатта 6 квартира бар дедиңиз. Азыркы лифт менен деле чыксак болмок, бирок тепкичтен чыктык. Мынаундай бронь эшиктерди коюп бересиздерби ар бир квартирага? Ар бир квартирага бизде ушундай бронь. Биякта уже жашоочулар жашап атат турбайбы? Жакшы, мынаундай сонун эшиктер коюлат экен. Бул жакта дагы квартиралар бар. Демек бир кабатта 6 батир. Кимдер бул көп кабаттуу үйдүн жашоочулары болду экен? Бактысы барлар болсо керек. Венера эжеке, айтсаңыз, бул турак жай комплексинде балдар бакчасы болобу келечекте, болбойбу? Буюрса болот. Экинчи Малина Лайф экинчи этабына даярдыктар жүрүп жатат. Бул ушул эле объекттин арты жагына курулат, буюрса. Арты жагына дегенде мына жаккабы? Ооба, келечек тарапка курулат. Келечек тарапка. Буюрса. Ошол объект бүткөндөн кийин биз эки объекттин бириктирип, ошо чоң балдар ойной турган бала эмнелерди, аянтчаларды куралы. Аянтчаларды. Демек балдар аянтчасы курулса, анан парковка дагы кеңейет. Парковка дагы кеңейет, ошолор бүт каралган, ошол экинчи этаптан кийин буюрса болот. Эң жакшы. Анда Vision Residence-ке баралычы, мен ошол жакка кызыгып атам. Жүрүңүз, анда баралы, көрөлү. Анда биз менен чогуу болуңуздар, урматтуу Тез Кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, батир сатып алууну каалаган мекендештер. Биз менен чогуу болсоңуздар, Vision Group курулуш компаниясы боюнча толук маалымат аласыздар.
Биз Vision Group курулуш компаниясынын жаңы куруп жаткан 5-чи объектисине келдик. Дареги Монуев көчөсү. Ош облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын жанында, тактап айтканда Монуев көчөсүндөгү эски мел комбинаттын ордунда турат. Мына ушул дарекке сиздер келип, Vision Group курулуш компаниясынын сатуу бөлүмүнө кайрылып, батирлердин баасы боюнча таанышып, батирлерди алдын ала ээлеп, акчасын төлөп алып койсоңуздар болот. Бул жерге негизи Vision Residence деген жилой комплекс түшөт. Мынал жерде баннерлерде сүрөттөрү, чиймелери, батирлердин жайгашыштары бүт баары жазылган. Биз азыр Vision Group'тун Malina Life турак жай комплексин көрсөтүп, Венера эжекей экөөбүз жаңы турак жай комплексине келип калдык. Ушул жербе? Ушул жер, бул сизге айткан жаңы чоң заманбап Vision Residence аталышындагы турак жай ушул жерге түшөт. Бул Монуев көчөсү 136 дарегинде. Бул болсо сатуу бөлүмү, сизге каталог боюнча көрсөтүп. Сатуу бөлүмү мына ушул жерде экен. Телефон номерлерине чалыңыздар: 0550 62 00 88, 0772 62 00 28 телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Мен сиздерчийим. Жүрүңүз. Бисмилла. Мынакей, биз Vision Group'тун сатуу бөлүмүнө кирип келдик. Азыр макеттери, каталогтору барбы? Бар. Көрсөк болот да. Көрсөк болот, сизге ошону тааныштырсам. Жүрүңүз. Көрөлүчү. Бисмилла. Ана, бул жер сатуу бөлүмү. Эгерде батир алабыз десеңиздер, ушул жерге келип, сатуу бөлүмүнүн кызматкерлери менен байланышып, сүйлөшүп, таанышып, анан келишим түзүп, акчаңыздарды төлөп, балким рассрочкага алып койсоңуздар болот. Бул каталог экен, а? Мынал жакка өтүп алыңыз. Бул жагына өтүп алыңыз. Ыңгайлуу болсун. Бир чекеден көрсөтөлү, э? Бул каталог. Vision Group курулуш компаниясынын Vision Residence турак жай комплекси. Турак жай комплекси. Мына ушул үй түшөбү? Ооба, ушул фасадта кандай болсо, ошондой үй түшөт. Бул 13 этаждуу болгон турак жай комплекс. 1-4 чейин бизде коммерциялык аянттар каралган. 4 этаждан бизде турак жашоого жилой комплексте аянттар каралган. Демек, 1-2-3 кабаттары коммерческий. Ага, 4-тен баштап квартиралар башталат. Ага, 4-тен баштап батирлер. Мына Монуев көчөсү? Бул Монуев көчөсү. Жана чоң көчө, аркага чыккан көчө. Аркага чыккан көчө. Жакшы. Так, ачыңызчы, көрөлүчү. Бул эмненин үстүнөн карагандагы фасады, бул 8 блоктон турат. Ага. 450 квартирага каралган, бул батирге каралган. Демек, бул турак жай комплексте 8 корпус түшөт экен. Мына бул 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 да? Үстүнөн караганда ушундай да. Үстүнөн карагандагы мына бул көчө ошондо Монуев көчөсүбү? Монуев көчөсү. Ушул жерден унаа менен кирсе болот. Кирсе болот. Анан парковка болот экен арак берагында. Парковкалар жайгашкан. Мына ортосунда детская площадка болсо керек, э? Балдар ойной турган бакчалар каралган. 13 этаждуу турак жай, 450 квартира бар. Квартира каралган. Жакшы. Ачыңызчы, көрөлүчү. Бул ушул спутикте караганда. Так. Бул генпланбы? Бул генпланы, бул объект 1-2 этап менен курулат. Курулат. 1-1 этап бүтөт, анан 2 этапка өтөт. Ага, 2 этап. Түшүнүктүү. Дальше. Ылайым мына ушул турак жай комплекси эртерээк бүтүрө, ушул жерде 450 семья жашап калгандай күндү Кудайым насип кылсын. Бул батирлердин метр квадраттары 34 метр квадраттан 101 метр квадратка чейин каралган. Каралган. 34 метр квадраттан 101 метр квадратка чейин бир бөлмөлүү, эки бөлмөлүү жана 3 бөлмөлүү батирлерди сиздер мына ушул турак жай комплекстен тапсаңыздар болот. Расположениясы ар кандай? Ар түрдүү корпустардан ээлейсиздер, аласыздар. Бул биздин сүрөттөрүлүш экен, э? Балдар. Мына бул детская площадкалардын азыркы көрүнүшү турбайбы? Азыркы көрүнүшү буюрса ушундай болот. План боюнча ушундай болот. Ушундай. Эң жакшы. Көрүп турасыздар, детская площадка ушундай болот экен. Негизи бул турак жай комплексинин ар түрдүү ракурстан көрүнүшү мына ушул сүрөттөрдө байкалып көрүнүп турат. Жакшы маалыматтар болду.
Менимче мынаулдагы ошо гейм планга ылайык чертеж окшойт. Ушулмо сары менен белгиленгендер бул ошо биздин балдар ойной турган бала бакчалары. Балдар ойной турган бала бакчалары. Айтсаңыз, Vision Group курулуш компаниясы Vision Residence'деги квартиралардын метр квадратын канчадан коюп жатасыздар? Балким бир аздан кийин өзгөрөр же бир туруктуу ценаны койдуңуздарбы? 1 метр квадратты канчадан сүйлөшө алабыз? $480 $570 чейин тапсаңыздар болот. Бул биз этаж кабат канчалык жогорулаган сайын акчабыз ошончолук төмөндөйт. Ошондой эле бизде азыр акция болуп жатат. Эмне болгон акция? Акцияда бизде холодильник, ошондой үй тиричиликке керектелген буюмдар ойнотулуп жатат. 1, 2, 3 батирлүү комнаталуу батирей алсаңыз, сизге ошол алган бөлмөңүзгө карап белектерибизди беребиз. Белектерди бересиздер. Эң жакшы турбай. Демек акциянын катышуучусу болуп калыш керек экен. Болуп калсаңыз жакшы болот. $470 $580 чейин 1 метр квадратын сүйлөшө алабыз кабатына жараша. Андан сырткары 1-чи, 2-чи, 3-чү кабаттары коммерческий болот экен. Балким коммерческий бөлмө кабаттардан алар $1100 $1500 чейин тапсаңыздар болот. Сатылат. Келечекте. Курулуш негизи канча жылда бүткөрүлүп эксплуатацияга берилет деген планды кылып жатасыздар? 2022 жылга толук бүткөрүлөт, буюрса. Мына ушул күндү Кудайым өзү насип кылсын. Эгерде сиздер Vision Group курулуш компаниясынын сатуу бөлүмүнө кайрылабыз десеңиздер, менимче ушул телефондорго кайрылабыз. Биздин бул сатуу, бул биринчи биздин сатуу бөлүмүбүздүн номери 772-62-00-28, 550-62-00-88. Кеңири маалымат алсаңыздар, алам десеңиздер, ушул номерлерге байланышсаңыздар болот. Андан сырткары Instagram'dan дагы табасыздар. Instagram баракчаларыбыз дагы бар. Vision Group Чекитош, ошондой эле биздин сайт, булар почталар. Почталар. Сайт дагы иштейт, Facebook'ta да бар, Instagram'da да бар. Демек, электронный дагы байланышсаңыздар болот. Ошондой эле бул турак жай комплексинде бир өзгөчөлүгү, бул 36 айга пайызсыз бөлүп төлөө системасы менен алсаңыз болот батирлерди. Вот пайызсыз 36 айга. 36 айга. Мисалы 1 миллионго батир сатып ала турган болсом, канча пайызын биринчи төлөшүм керек? 30 пайызын бересиз, калган суммаңызды сиз 36 айга, мындайча айтканда 3 жылга бөлүп төлөй аласыз. Калган 700 миң сомду 36 айга бөлүп таштайсыздар. Бирдей, 5%. Ооба, пайыз. Жакшы. Энерже, сизге терең ыраазычылык билдирем. Курулушту көрөлүчү, кандай арматураларды колдонуп атасыздар, кандай кирпичтер колдонулат? Расположениясы кандай жерге курулуп жатат, бир катар көрөлү. Биз Vision Group'тун сатуу бөлүмүнө келип, маалымат алып, кайра катлаван казылып жаткан жерге чыгып бара жатабыз. Бул аймак негизи жакшы билсеңиздер керек, Ош шаарына чыгыш тараптан кирип келе жатканда Обул больницанын ылдый тарабындагы эски мел комбинаттын орду. Эски мел комбинат толук бузулуп, алынып, тегизделип, ордуна эми Vision Residence аттуу турак жай комплекси ушул жерге түшөт. Буюрса, биз баарын көрсөткөнгө аракет кылабыз. Каска кийгизет окшойсуз, а? Ага, бул курулуш өзүнүн тартиби боюнча биз каска кийишибиз керек. Бул жакта курулуш иштери жүрүп жатат, ошондуктан биз каска. Эрежени так сакташыбыз керек. Касканы сиз да кийиңиз, мен да кийей. Сонун жарашты. Бул жер эмне болот? Бул жер ушул жанагы 8 корпустун бирөөсү ушул жерге түшөт дем, а? Буюрса. Азыр бизде, ооба, буюрса түшөт. Бул жерге катлаван казылды, даярдалды. Даярдалды жатат. Ол жакта курулушчулар иштеп атат го, сварщиктер, а? Жүрүңүз. Ошол жакка өтөлү. Ошол жакка өтөлү. Биринчи арматураны сурайынчы, каяктын арматурасын колдонот Vision Group? Арматураны биз Россиядан алып келебиз. Россиядан. Булардын баардыгы российскийби? Ооба. Сап сары го. Кандай старакалар? Иштер жакшыбы? Иш болуп атабы? Болуп атат. Арматуралар кандай? Зынтпы биягы? Российский арматура, мынау 25-тик арматура. 25-тик арматура. Кайсы мынаулар 32-би? 32. Акалар ишти баштаптыр, катырыпсыздар. Российский сапаты жакшыбы экен мунун? Сапаты жакшы. Жакшы. Ишти катыра бериңиздер. Жакшы. 32-36 арматуралар да ушулар. Демек Россиянын арматураларын колдонот. Мына казылып турго. Бир катар көрөлүчү. Охо, катлаван казылып, мынал жерди көрүп турасыздар. Чоң корпус түшүү алдында турат.
Бул жерге жанагы 8 корпустун бири курулат, буюрса. Жанагындай котлован казылып, даярдалып, бетон куюлуп, анан арматура токулуп атат экен. Жакшы. Көрүп турасыздар. Буюрса, курулуш башталды, иш жандуу жүрүп жатат. Компаниянын өкүлдөрү билдиргендей, жакынкы 2-3 жыл аралыгында мына ушул жерде чоң городок болот. 8 корпуста буюрса 450 үй бүлө жашайт. Бетонду каяктан аласыздар? Бетон өзүнүн Кыргызстан. Цемент дагы Кыргызстан эле цементтер. Талапка жооп берет. Кирпичи. Өзүңүздөрдөн болот. Кыргызстандын кирпичи. Эң жакшы. Буюрса 2022 жылдары бүтүп калат экен да. Буюрса бүтүп калат. Венера Эжеке, айтсаңыз, эгерде Vision Group'тан квартира сатып алсак, $470 $580 чейин төлөсөк, ичинде эмнелер болот? Мисалы, 2 бөлмөлүү батир алсам, эмнелерин бүтүрүп бере аласыңар? Үйдүн биринчи электромонтаждары бардыгы болот. Электромонтажы болот. Электромонтажы болот. Анын ичинде биз газдардын дагы счетчиктерине коюп беребиз. Ага. Ошондой эле домофон. Домофон. Охранник болот. Ага. Ошондой эле балдар ойной турган бакчалары. Ага. Квартиранын ичин айталы. Квартиранын ичинде карашмак болобу? Карашмак болот, карашмак менен. Электромонтаж болот. Электромонтажы болот. Сантехникасы. Сантехникасы бардык, үйгө кандай эмнелер керек болгон болсо, бардыгын биз карап, даярдап бүтүрүп беребиз. Бересиздер. Терезелерчи? Терезелерибиз коюлат, бар эшик терезелер коюлат, сыртына эшиктер бардыгы каралган. Брон эшик. Брон эшик коюлат. Жанагы эле көргөндөй. Жана Малина Лайф турак жай комплексинде көргөндөй эле бул жакта да виза резиденциядагы ошондой тапшырабыз. Эң жакшы, сизге терең ыраазычылык билдирем. Жамаатыңызга ийгилик. Эртерээк мына ушул курулушту ар бир деталына чейин маани берип, сапатына көңүл буруп, элдин көңүлүндөгүдөй, кардардын көңүлүндөгүдөй бүтүрүшүңүздөрдү Кудайдан тилейбиз. Аман болуңуздар. Мен сиздерге ийгилик каалайм. Аман болуңуздар. Урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, сиздер бул чыгарылышта Кыргызстандагы курулуш компанияларынын бири болгон Vision Group курулуш компаниясынын ишмердүүлүгү жана алардын салып жаткан, куруп жаткан көп кабаттуу үйлөрүнүн курулуш иши боюнча тааныштыңыздар.